Алгачкы балдар, биринчи балдар мындай байкабастан болуп калат да. Байкала. Эми телефон менен талак-талак-талак деп коюп туруп эле ажырашты деп коёт байбы? Ушу бала менен өткөзгөн убакыттын сааттын көлөмүнөн дагы сапаты маанилүү. Кадыр колко кылбашыбыз керек, бул биздин милдетибиз. Биз андан сураган жокпуз, ай сен төрөлөсүңбү, төрөлбөйсүңбү? Бул мындан өткөн балага мындай инвестиция жок да өзү. Буртуганы, чоң буртуганы кичкейин сабап атабы, ал өзүнүн кичүүлөрдү сөзсүз сабайт. Балага эркиндик бергенден аябай коркобуз, бузулуп кетет деп. А биз бойдутпайбыз, баягы советтер союзундай өлмө, тарбия түп түз отуруш керек дейт да, балдар коркуп туруш керек дейт да. Биз канткенде мугалимдердин сапатын бийиктете алабыз. Мугалимден бала коркуп атса, эртең не нормально? Эки адам уруша кетсе, акылдуусу күнөөлүү дейт да. Эгерде окуучуга ошондой мамиле кылып аткан мугалим 5 баласына кандай мамиле кылат? Кандай баладан эмне үмүттөтөбүз? Кандай бала болуш керек? Кандай окуучу болуш керек? Love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Саламатсыздар, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Бүгүн дагы мыкты, кызыктуу маек болот деп ишенем. Анткени азыркы тапта ата-эне менен баланын ортосунда чоң ажырым, мугалим менен баланын окуучунун ортосунда дагы бир чоң дистанция, чоң ажырым болуп турат. Бири-бирибизди түшүнбөй, бири-бирибизди уга албай, коммуникацияда абдан кыйналып атабыз. Мына ушул жаатта сүйлөшүүнү эп көрдүк. Анткени бүгүн менин оюмча эң мыкты ата жана эң мыкты педагог экөө бир кишиде ширелишкен, сыйган Асылбек Жоодонбеков мырза. Саламатсызбы? Аябай мактап айтыңыз, чоң саламатсыз. Сизди эмнеге жакшы көрөм билесизби, Асылбек байке? Жанагы кызыңыз Зере ырдап чыккандан кийин ушундай коомдун катуу тепкисине түшүп калганда аталык кылып аны аябай коргоп чыкканыңыз ушундай жүрөгүмдү жибиткен. Анан жеке эле Зереге ата эмес, тим эле баардык ошол кыргыз кыздардын атасындай болгон бир сезим калтыргансыңар да. Сиз ушинтип коргоп, аталык мээримиңиз менен коргоп чыкканда биз өзүбүздү бир коргоодо сезген учур болгон да. Ошон үчүн да ушундай көкүрөгүмдө калып калгансыз. Анан көптөн бери ушул маек кылсак, ата бала мамилеси, сиз өзүңүз педагог, мугалим болуп жүрөсүз, мугалим менен окуучу кандай болуш керек, ушул темада сүйлөшүүнү эп көрдүк бүгүн. Анан биринчи ушул азыр мага келген каттарды окудуңузбу агай? Окуп атам. Зордук зомбулуктар тууралуу. Анан өзүнүн эле атасы, чоң атасы, тай атасы өзүнүн эле кызына кол салып койгон учурлар абдан көп кездешип атыптыр. Анан негизи эле ата болуш кандай, эне болуш кандай, ата эненин ажырымы, биз кайсыл учурда ушунчалык алыстадык бири бирибизден? Эмне үчүн биз бири бирибиздин үнүбүздү уга албай атабыз агай? Ушул ар бир коомдогу ар бир жашап аткан процесстер бул реалдуулуктар болот экен да. Анан эми буга албетте эң биринчиден биздин ушул жашап аткан азыркы коомдун бир баалуулуктары, андан тышкары ушул айрым ата энелердин педагогикалык жактан сабаттуулугу да. Биз баягы сабаттуулукту биз экиге бөлүп жүрөбүз да. Минималдык сабаттуулук анан функционалдык сабаттуулук депчи. Анан биз байкайсыздар, мисалы үчүн коомдо биздер айта беребиз да, биз 99% сабаттуубуз дейбиз да. Бул сабаттуулук деген эмне? Бул окуганды жаз элементардык сабаттуулук, базалык сабаттуулук эле да бул баягы. Окуганды жазганды билген адамдар эле сабаттуу дейбиз да. А бирок коомдо азыр тилекке каршы мына ПИЗАдан да көрдүк, же болбосо жанагы ПИАК деген дагы изилдөө бар. Бул эл аралык изилдөө, жанагы эрежеге жеткен адамдарды 16-65 жашка чейинки адамдар изилдейт. Ошол жакта дагы коомдун дээрлик 60%дан ашык адам элементардык базалык
көндүмдөргө базалык жанагындай сабаттуулук эмескенде, эми бул эмне деген сөз? Окуйт, бирок түшүнбөйт да. Элементардык жана математикалык дагы эсептер чыгара албайт. Вот элементардык гана деңгээлде. Бул менин оюмча коомдук коңгуроо. Демек бул эмне? Биз адамдар өзүбүздү өстүрбөйт экенбиз. Кандай бир деңгээлде баягы күнүмдүк жашап калган учурда анан педагог катарында биз байкап атабыз, кээ бир учурларда баягындай бизде дагы белгилүү адамдар бар, бирок кээ бир учурларда балдар менен иштеше келгенде, башка болуп келгенде көп көңүл бурган эмес да. Көрдүңөрбү баягы? Баланын психологиясына ээ, балага көңүл бурган эмес, бала менен иштеген эмес, мисалы үчүн ар кандай көйгөйлөр бар да. Ошондуктан бул ата эне болуу, биологиялык ата эне болуу бул жеңил нерсе экен да. Баягы раматылык Рамис Сурсугов айтчу эле да, атам менен апамдын жыргалынан жаралган дейт да. Бул баланы биологиялык жактан жаратып коюш жеңил нерсе. Ал эми ата энелик кылуу, ата энеликти өздөштүрүү бул өзү илим үйрөнгөндөй эле, бир өнөр үйрөнгөндөй эле бул адам өзүн өзү тарбиялап, ушул багытта адам иштеш керек экен да, бул күнү түнү иштеш керек экен, издениш керек экен да. Баланы кантип эми ата энелик кылуу деген ал ошону мындай тереңирээк кире турган болсок, сүңгүй турган болсок, ал эмне? Баланы кантип угабыз? Бала менен коммуникацияны кантип түзөбүз? Биз деген баягы кагып силкип эле сен баласың, бала деген баладай, башы көз чарадай болуш керек, ар турчу деп коебуз да. Ошондой кылып коет экенбиз. Анан байкайсыздарбы, кыргызда өзгөчө алгачкы балдар, биринчи балдар мындай байкабастан болуп калат да. Эми залет тесттери ар кандай да, эми менин оюмча угармандар мени түшүнөт. Себеп дегенде бул баягындай бир деңгээлде баягындай кээде үй бүлөлүгө даярдыксыз эле келет экенбиз да. Физикалык жактан даярбыз, а бирок психологиялык жактан даярдыксыз эле биз кээде башка ошол алат экенбиз да. Ошондуктан кээ бир учурларда мен ата энелерге суранат элем да, мисалы үчүн бул кыз бала бир 24-25 чыгып калса эле, же болбосо бала 20 өтүп 25 айланасында, же окууну бүтсө эле үйлөнбөйсүңбү, ай турмушка чыкпайсың деп кандай бир деңгээл милдеттер койсо, ал даяр эместир. Психологиялык жактан даяр эместир, ал өзүнүн бир планы бардыр, кээде эсептешпей коебуз да. Ошондуктан эң биринчи кезекте бул адамдын өзүнүн даярдыгы. Ошондуктан баягы үй бүлөнү пландоо десе эле биз баягы чуу көтөрүп чыгып эле бул батышчыл тигибу деп эле бир кандай бир деңгээлде терс пикирлерди алып атабыз да. Керек болсо балдарды дагы ушуга үйрөтүш керек экен да, көрсө эркек балдарды, кыз балдарды дагы үй бүлө болуу дагы бул жоопкерчилик экен да, көрсөчү. Анан баягы ай бала өзү менен эле чоңойт деп кандай бир деңгээлде буга кайдыгер мамиле кароо болбойт экен да. Ошондуктан эң биринчи кезекте биз ар бирибиз ошол өзгөчө үй бүлө курууга, балалуу болууда жоопкерчиликтүү мамиле кылсак, өзү менин оюмча бул абдан туштуу болот дейт да. Демек айтасыз, жетилген ата эне туура тарбияны мындай жоопкерчиликтүү балага карай баштайт, анан жетилген мамилени жасайт деп айтасыз. Демек ата эне ошонун өзү даяр, үй бүлө болууга даяр, анан үй бүлө болууга жоопкерчиликтүү мамиле кылат. Мисалы үчүн эми кечирип койгула, бүгүн ар кандай түшүнүктөр бар. Мисалы үчүн кээ бир учурларда баягы чала динди чала түшүнүп алып туруп эле телефон менен талак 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 деп коюп туруп эле ажыраштым деп коюп атпайбы? Же болбосо элементарный жанагындай кыздар менен бир эки күн жүрүп коюп туруп эле таштап коюп атпайбы? Же болбосо элементардык кыздарыбыз алданып калып атат мисалы үчүн бүгүнкү күндө. Көрдүңөрбү мисалы үчүн мындайча айтканда жашы кетип келип калган, а бирок мамиле түзүүгө, үй бүлө курууга, кандай бир деңгээлде өзүн өзү сактоого үйрөнгөн эмес. Көрдүңөрбү мунун баары тең, баягы биз айтабыз мындай бул мындай жөнөкөй сыноо дейбиз, жөнөкөй баардык нерсе ушул майда нерседен башталат экен да. Демек биз балдарды өзүн өзү таанууга, мисалы үчүн кыздарыбызды зере көздүрүшүбүз керек экен. Мисалы үчүн көрүп атасыздар, мисалы сиз өзүңүзгө келген каттардан эле байкаңыздар, көп кыздар эмне болуп калып атат? Жанагы үй бүлөдө тыюулардан дайыма кандай бир чектөөлөрдөн улам, ачык үй бүлөдө сүйлөшүлбөгөндөн улам бирөөлөргө жем болуп калып атат. Ал жылдар бою айтпай жүрүп атат, тагдыры талкаланып калып атат. А ошол үй бүлөдө ата эне сүйлөшсө бири бири менен, бала менен ата эне ачык болсо, экөөдө ортосунда бир баягы мындай чек болбосо андай болбойт эле да. Ошондуктан эң биринчи кезекте жанагындай курактык психология, баягы элементардык эле кандай бир деңгээлде балдар кандай болот, кичинекей кезде кандай балдар бол, кандай болот, өспүрүм куракка жеткенде балдар кандай болот, чоңоюп калганда, эрезеге жеткенде кандай болот деген элементардык балдар тууралуу бүгүн эми интернет деген бар, башка деген нерсе бар, ушуларды дагы кээ бир учурда биз карабайт экенбиз да. Эми албетте бүгүнкү күндө мындай зирек ата энелер чыгып атат, мисалы үчүн зирек ата энелер чыгып жакшы мектептерди издеп адамдар менен баарлашып мындай чыгып атат, бирок масса тилекке каршы дагы эле уктап атабыз да. Мисалы үчүн аш тойлордо ва жүрөбүз, а бирок балдарыбызга маани бербей атабыз. Себеп дегенде мындай болуп атат да, баягы убакытты биз артка кайтара албайбыз да. Баланын балалыгы бүгүн жашап атабы, балалыкты ошол чогуу өткөзүп атасызбы, баланын өз курагында зарыл сапаттар мындай калыптанып калдыбы?
kalıptan kaldı. Kalıptanba da utturduk. Özgüçü balanın genci kurağında özgüçü bu abdan çok investisiya deydi. Abdan çok investisiya deyip biz aytamız, akşamız yok, kurucu kalıp para tabi. Yok. Investisiya degen bu balaga merim eken. Vakit bölü. Baykaysızlar misal için. Gelere geçke jürüyoruz, şapartayıp jürüyoruz, tiyatta jürüyoruz, biyak jürüyoruz. Bırak balağız eme kalıp aytadı. Amin deyiz, akşamız yok deyiz. Toyuğa başka tıyın tağız. A bırak ay, tiyaka barbayla koy. Misal için dostum, tarımbayt deyip, düşündürüp koy. Bırak balan menen oynadın mı bugün? Sülöştün mü? Bağırlaştın mı? Degele koyçu şol, balan menen kança vakit ötközü tağız. Anan dağı bir nese var. Eneler atalar. Geber uçak aydat da, men baldarımda baktım, ömür boyu jürdüm deyip de. Şu balan menen ötközkün vakittin saattin gölümünün dağı sapatı manyeru. Misal için geber atanlar geçke jüret, balan menen oturat, abrok geçke telefonda. Geçke başka neseler menen alek. Übülöde tirişilik menen alek. A, jok. Ошол үй бүлөдөгү 12 сааттын же болсо 24 саат балаңыз менен чогуу алатсаңыз, канча сааты майнаптуу болду? Сиздин телефондо отургандыгыңыз эмес, соцсеттерди тарап аткандыгыңыз эмес, балаңызга кызыктуу болдубу? Балаңыз өнүктүбү? Назира, ушул нерсе мына ата-энелик сабаттуулук. Ата-энелик кылуу, ата-энеликти үйрөнүү деген ушул. Өзүбүзгө суроо берели. Балабыз мисалы үчүн кайсы ошол курагына тиешелүү сапаттарга ээ болуп атабы? Мисалы үчүн көп балдардын бүгүн тили чыкпай калып атат. Мына жана Айбектин деле интересин көрүп атасыздар да? Бир бала сүйлөйт атат, а көрсө жалаң гана телефон тарбиячы болуп калыптыр да. Телефондон тилдик башка тилдеги өрөнүп атыптыр да көрсө. Өткөрүп атасыздар, ошондуктан бүгүнкү күндө жанагындай гаджеттер да чыкты. Алардын гаджеттери балдарды белгилүү деңгээлде өнүктүрүп атат. А бирок эгерде алаксытып упчу катарында да ал баланы гаджетти, телефонду биз тарбиячы катары алсак дагы турабыз. Балдардын тили аябай кеч чыгып атат кээ бир учурларда. Ата эне баарлашпай атат анткени. Байкап атасыздар, кээ бир балдардын тили аябай жакшы чыккан ата эне иштеген учурларда. А кээ бирде 4-5ке чыккан балдар сүйлөбөйт. Эмнеге? Жалаң телефондо. Упчу катары берип коебуз телефонду. Бул дагы туура эмес нерсе. Нур Телек курулуш компаниясы алгачкы төлөмү жок, 24 ай пайызсыз бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгүнө ээсиз. Нур Телек курулуш компаниясы менен бирге келечекти куруңуз. Сон анан кечинде ушундай пост кылдым. Баягы ата-энелер мигрант болуп сыртка чыгып кеткен учурда дагы бала мында баягы ата-энелер көбүрөөк өзүн мен балам үчүн ошол сыртка чыктым. Мен баламдын жакшы билими үчүн, жакшы кийими үчүн, жакшы тамагы үчүн чыктым дейт экен да көбүрөөкчү. Бирок балага эң эле алардан дагы маанилүү бул мээрим менен сүйүү экенин, көңүлү экенин көз жазында калтырып коюп атабыз да. Биз баланы багат десе, ага жакшы кийим, айфон алып берип, айпад алып берип, жакшы мектепке алып барыштын өзүн багуу деп, жакшы мен багып атам, мен жакшы ата-эне болуп атам деп эсептейт экенбиз да. Анан биз жыргал жашоодон кеткен жокпуз деп анан бир аз талаш тартыш болду. Анан айтып атпаймынбы эми көбүрөөк мындай бизде атанын ушу күч го Асылбек байке, биз тигилерден дагы мыкты жашашыбыз керек, биз чоңураак үй салышыбыз керек, чоңураак машина айдашыбыз керек деген материалдуулук баалуулуктун артынан чуркап атып башка баалуу нерселерди көз жазында төбөлөп коюп атабыз дагы. Туруптур, көрдүңүзбү? Вот мисалы үчүн ошол кээ бир учурларда биз баягы мындай кадыр колкуга кылып атабыз да, бул дагы жанагы ата-энелик сабаттуулуктун төмөндүгү да. Ата-энелик кылууну билбегендиги да. Мисалы үчүн кандай бир деңгээлде жакшы үй салып берип койсок, шарт түзүп койсок, а муну ушуну кылып атпаймынбы деп биз балдарга шарт түзүү бул кадыр колкуга кылбашыбыз керек, бул биздин милдетибиз. Биз андан сураган жокпуз, ай сен төрөлөсүңбү төрөлбөйсүңбү деп туробу, сураган жокпуз да. А ошондуктан биз кандай бир деңгээлде элементардык базалык шарттарды түзгөнгө биз ата-эне милдеттүү. Бирок мен айтат элем ата-энелерге, ошол эгерде балаңызды таштап алыска кетүү туурабы же бир аз дагы үнөмдөп экономдоп бир аз кандай бир деңгээлде мында баягы тиричикти анча мынча кыйналып бир аз балаңыз менен дагы болгон жакшыбы? Мисалы үчүн өзгөчө кенже курактагы балдар менен, мектепке чейинки курактагы балдар менен, ушул башталгыч класстан 10-12 жашка чейинки чыга элек балдар менен, албетте балдар менен болгон дагы маанилүү. Эгерде мисалы үчүн сиз баягы Орусияда жүрөсүз, башка жакта жүрөсүз, тем более Орусияга кетүүнү мен бүгүнкү күндө мындай биздин мекендештерди эми Орусияга кетүүсүн каалабайт элем да. Орусия бүгүнкү күндө мындай зордукчул, зомбулукчул өлкө болуп калды да. Алардын биздин мигранттарга кылган мамилеси, жумушчулардын жанагындай айлыктарын айлардача бербей кыйноосу, бул эми бүгүнкү күндө Орусия бизге өрнөк эмес да, тилекке каршычы. Анан ошол эле мезгилде жанагы балдарыбыз менен балдарыбыздан алыстап калгандан кийин бала
толук мээрим ала албай калбайбы? А ата-эне катарында биз балага мээримди толук беришибиз керек да. Бала мээримге тоюш керек. Бала мээримге тоюш керек. Калемди коюп коюп турмун, келинчегим эртең менен айтып аттыр эле да мындай. Эй сен Советтер Союзунда эмне кылбай алда урушканды эмне бияка кылып алдың? Мен да эсе мен Советтер Союзунун адамын деп аттыр эле да. Ансы карындай, эме Кыргызстанда бала мээримге толбой калатпайбы? Бая бир эме бар го, мисалы үчүн баягы кыз эле энесине чалып алып эле эл айтмыш да. Эми бул болгон окуяга биз айтылып жүрөт да педагогтор арасында. Эл айтмыш, эл айтмыш, анан апасы айтатмыш да. Ай кызым сага тыйын жөнөтпөдүмбү өткөн жумада? Десе эле кызы эле буркурап эле апа деп эле кайра эл айтмыш. Макул дагы жөнөтөм дейтмиш да. Эми баягы эненин баланын жан дүйнөсүн сезе албагандыгы да. А көрсө ал жиберген тыйыны ал деле кызга деле тийбейт экен. Кызга деле тийсе деле ал эмне курсак кичинекей энесиге тоет да. Көрсө эненин мээримине муктаж болуп атыр да байкуш кызча. Көрдүңөр ушундай сыяктуу жанагындай өзүбүздүн жоопкерчиликти, ата энеликти мунун баркына барбагандыгыбыз үчүн, муну сезбегендигибиз үчүн ушундай мамиле болуп атат да. Ошондуктан мен эми замандаштарга кайрылып кетилем. Келгиле баланын балалыгын жашаталы. Баланын балалыгын жашатуу жана базалык шарттарды түзүү менен катар ата эне менен болуусу. Мисалы үчүн эми биз көрүп атабыз да, эми туугандарды көрүп атабыз да, башка жерде көрүп атабыз да. Эми өз үйүндөгүдөй эми ата энедеги эч ким ата энедей боло албайт да. Тай энеси деле, тай атасы деле, чоң атасы, чоң энеси деле, башка бир туугандар деле эми башкача да мамилечи. Бала өзүн эркин сезе албайт. Демек бала толуккандуу чоңоюп мээримге тоюш керек. Ошондуктан келгиле максималдуу түрдө мүмкүн болушунча ошол балдарыбыз менен чогуу болгонго аракет кылалы. Бул мындан өткөн балага мындай инвестиция жок да өзү. Мындан өткөн балага мындай ошол бир баягы бир мамиле жок. Ошондуктан келиңиздер чогуу болгонго аракет кылалы да. Өзгөчө кенже курактагы балдар менен да. Бул сүйүү албай, көбүрөөк төпөш жеп, көбүрөөк ушинтип угулбай калган балдар мындай бир аз мындай ызырынып өсөткөн да, агрессияга толуп, анан мындай тентек кылганы бул коңгуроо кагып аткан экен да, бул мени карап койгула, мага көңүл жетпей атат деген сөз экен да. Бул эмне каяктан тентек чыкты башыбызга бале болду деп дагы салайбыз го анычы. Анан кээ бирөөлөр болсо ошо төпөштү сүйүү катары кабыл алып калгандар болот экен. Анткени андан бөлөк сүйүү жок да. Анан эптеп жок дегенде через минус сүйүү алып алайын деп атып эле анан төпөшкө деле ыраазы болуп чоңойгон балдар көп болот да. Азыр мындай байкап атасыздарбы, мисалы үчүн азыр өлкөнүн деңгээлинде мындай язык вражда деп коет эмеспи, жанагы душмандык деле э. Байкап атасыздарбы, мисалы үчүн өлкөнүн парламенттин деңгээлинде ушул пик биздин деңгээлде азыр адамдардын ортосундагы жанагындай душмандык тил мода болуп калды. Мына көчө менен Эмил менен Саматтыкында көрдүм да. Эми ойлонайын, жанагындай алар тамашага салып атат, бирок эми мындай арматураны дейт бияк кулаган чыгарып, тияк кулаган чыгарам дейт да. Эми көрүп атасыздарбы, мындай коомдо ушунчалык баягы душмандык тилди биз жайылтып атабыз да. Парламенттин деңгээлинде ошондой деңгээлде баягы мындай байкадыңыздарбы, жанагы терминдерди колдонгондо дагы жайылып атат. Эми бул кандай болуп атасыздарбы? Демек биздин коомдо мындай кенедей нерсеге да көңүл, биздин коомдо жанагындай конфликттерди чечүүнүн жанагындай конструктивдүү чечүүнүн ордуна бири бирибизге мындай мен кыйынмын, сен мага баш ээсиң, эгонун чоңдугу, эгонун чоңдугу, бири бирибизди кандай бирдеңеде жанагы эскиче мындан бир баягы бул доордун негизи 19-кылымда кылымда эми 20-кылымда алмашты, бир кылым мурун өтүп кетти да башка өлкөлөрчү, уже башка деңгээлге кетти. Демек кандай компромисс деңгээлине бири бирине жанагы вен вен деген стратегия бар эмеспи, жанагы эки тарапка тең пайдалуу боло тургандай чечимдерди издебей эле биз мамлекеттин башына келдикпи, биз эми калабыз? Же болбосо биз сени багып атабыз, мисалы үчүн ата энемди сени багып атабызбы, отур, мен ата энемин айтканымды кыл деген сыяктуу бири бирибизге үстөмдүк болуп атат да көпчүлүк учурда. Мекемелерде болобу, башка жерде болобу, өзгөчө үй бүлөдө болобу, мисалы үчүн мен байкеңми, сен ук мени деген сыяктуу бул бизди алыска алып барбайт. Бул как раз жана агрессия. Мисалы үчүн эми бир тууганы, чоң бир тууганы кичкене сабап атабы, ал өзүнүн кичүүлөрдү сөзсүз түрдө сабайт. Ата эненин балага колу тийип атабы, сөзсүз түрдө алдан кичүүлөрүнө сабайт. Ал бул бүтпөйт да, бул баягы чын жырча үзүп кете бербейт да. Ошондуктан баягы мен айтат элем да, өткөндө дагы жанагы Сузакта окуяда ушуну айттым. Эгерде ата эне балага, баланы уруп атса, көбүрөөк үстөмдүк кылып атса, бул ата эне өзүнө нааразы ата энелер. Адатта өзүнө нааразы адамдар өзүнүн алсыз адамдарга кордук көрсөтөт, үстөмдүк кылат. Өзүнө ыраазы адамдар, өзү менен өзү гармонияда жашаган адамдар эч качан өзүнөн алыстарга
үстөмөт кылбайт. Ошондуктан эгер де урматтуу ата-энелер, силердин балдар өзүңөрдүн колуңар балдарыңарга тийип атса, кеп балдарда эмес да. Кеп силерде. Демек силер бир жерде макул эмессиңер. Жашооңорго нааразысыңар, өзүңөрдүн максатыңарга жетпей атасыңар, же болсо кандайдыр эле өзүңөр жакшы көрбөгөн ишиңерди иштейсиңер, же болсо силер да зордук көрүп атасыңар да. Ошондуктан кел эле көйгөйдү биз өзүбүздөн издейли да. Бала болгону биздин копиябыз, биздин туундубуз да. Бизден көргөн нерселерди, биз айткан нерселерди үйрөткөн акылыбыз да эмес. Биз жашаган, жасаган нерселерди балдар алат да. Сонун. Анан бизде эң чоң дагы бир катаабыз ата-энелерде балага эркиндик бергенден аябай коркобуз, бузулуп кетет деп. Анан тыя берип, мынтип муунтуп үстүнө чыгып алабыз да. Анан сүйүп бергенден коркобуз, анткени ал эркелеп кетет, ээн баш болуп кетет деп коркобуз да. Эркиндик менен сүйүү берүүнүн анча деле коркунучтуу эмес экенин, ал тескерисинче жакшы нерсе экенин кантип жеткиребиз агай? Ушул жерден Назира, мен педагог катарында ушул как раз биздин ата-энелерге да тиешелүү болгон, педагогдорго да тиешелүү сөздү айткым келет да. Азыркы күндө эми өзүңүздөр билим берүү тармагында көрүп атасыздар, аябай көп көйгөйгө, аябай көп да. Анан биз көйгөй мугалимдерге көбүрөөк мындай семинарларды өтөбүз да. Семинарларды, тренингдерди өтүп анан кийин көбүрөөк интерактивдүү сабак кылгыла дейбиз да. Интерактивдүү сабак кылгыла дегенде бул көбүрөөк мугалим эмес, окуучунун жигердүү болгон сабактар да. Көбүрөөк мугалим эмес, окуучу сүйлөйт. Кээ бир демилгелер окуучудан чыгат да. Анан айтабыз да баягы мындай, эй, ушул интерактивдүү сабак болгон учурда класста арынын ызылдагандай үндөр угулат дейт да. Андан чочубагыла. Ал жумуш үчүндөр деп атабыз да. Ал жүндөр эмес. А биз бойтуп атпайбыз, баягы советтер союзунда өлүмө тарбия түп түзө туруш керек дейт да. Балдар коркуп туруш керек дейт да. Ата-энеден, баладан, мугалимден бала коркуп атса, это ненормально. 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 Демек ата-энеден, мугалимден бала коркпош керек. Албетте сыйлаш керек, урматташ керек. Ошондуктан интерактив сабактарда көбүрөөк балдар активдүү болот. Ачык үй бүлөлөрдө бала мисалы үчүн кээ бир учурда бала айтат. Апа сиздики туура эмес, ата сиздики туура эмес деп айтат. А демек бала ошентип айтып атабы? Демек эртең ал бала көчөгө чыкканда жем болбойт. Биз өзү зордуктап койсо унчукпай калбайт, ийде уят болот, элемде дейт деп эметип калбайт, ачыкка чыгат. Көрдүңүздөрбү? Демек жанагындай балдарды басуу менен, балдарды көбүрөөк жанагы авторитардык стилди колдонуу менен эмне кылып атабыз биз биз? Коомду, жабык коомду, коркок коомду биз эме кылып атабыз да? Ошондуктан көбүрөөк жанагындай балага мээрим, сүйүү бергенде, аларга демилге түзүүгө, демилге кылууга бир нерсени үйрөткөндө биз өз алдынчалык өнүккөн. Тескерисинче, мисалы үчүн маданияттуу балдарды өстүрүп чыгарабыз. Себеп дегенде алар ачык айтат. Бирок ошол эле мезгилде бара бара алар көбүрөөк окуса, көбүрөөк адамдар менен иштесе, башканын границасынан, чек арасынан чыгып коону, башкага сый урмат менен, өзүңүздүн да чөйрөңүздө байкайсыз мисалы үчүн. Кээ бир адамдар бар да, мисалы үчүн баягы ошондой баягы бир аз катаал чөйрөдө авторитардык стиль менен өстүргөн үй бүлөдө эметкен, алар жабык болот. А бирок мындай кээде баягы кээ бир учурларда аста болуп чыга берет да. А кээ бир адамдар бар, ачык сүйлөшө берет, баары менен мындай эркин жүрө берет, а бирок өзүнүн чегин билет, өткөзбөйт. Бул эмнелик? Бул как раз азыркы адамга тиешелүү сапаттар. Мисалы үчүн эч ким эч кимди кемсиндүүгө акысы жок. Эч ким эч кимге кандай бирден келди бир баягы уруп сабага акысы жок да. А кечирип койгула, бүгүнкү күндө жанагы бизде коомдо, мектептерде, университеттерде, окуу жайларда ушундай жагдай болуп атпайбы? Мисалы үчүн эми балдар негизсиз эле кээ бирде кыздарды капа кылып коюп атат, чаап коюп атат, башка кылып коюп атат, же болбосо кээ бир учурларда жанагындай ала качып кетсе, башка кылып койсо, кыздарды кемсинтип койсо дагы ошонун баягы жутуп коюп атпайбызбы? Ошонун баары жанагындай жабык коомдун, жабык жанагы авторитардык стилде балдарга көбүрөөк мээрим төкпөй, балдарга көбүрөөк тыюунун, тыюу менен өстүргөн учурда балдар мындай чектелип калып атат да, ачылбай калып атат, ачыкка чыкпай калып атат да. Сонун. Ошондой эле жана билим берүүдө дагы аябай чоң аксаган учурларыбыз болуп атат. Билим берүүнүн өзүнүн сапаты, ошол эле мугалим менен баланын ортосундагы диалогдун жоктугу, баардыгы эле тамыры ошол жанагы үйдөгү тарбиядан, баары эле ошол жактан келип атат окшойт да. Негизи эле ошо билим берүү жаатына өтсөк агай. Билим берүүдөгү негизги тенденциялар. Билим берүүдө эми байкаңыздар, мисалы үчүн мына келиңиздер, жанагы жакынкы заманда резонанс болгон Сузактагы окуяны алалы да. Ошонун негизинде мисалга айталы да. Сузакта окуяда коом бир канча бөлүккө бөлүнүп калды да. Мугалимди абдан колдогондор бар, кызды деп тим эле жекиргендер бар, аябай карачы тирим тим эле тарбиясыз экен деп атат.
Анан биз айтат элек да, мисалы үчүн адатта кыргызда бир жакшы сөз бар го айтылып жүрөт, э? Эки адам урушуп кетсе, акылдуусу күнөөлүү дейт да. Туурабы, э? Эки адам урушуп кетсе акылдуусу. Э, макулдуу. Эгерде ошондор критикал моменттерде акылдуу адам өзүнүн акылдуулугун көрсөтпөсө, эми акылдуулугунан эмне пайда, туурабы? Туурабы? Анан анын сыңарында эми ал педагог да. Жаманбы, жакшыбы коллежди бүтүптүр. Эми анан кийин эми ошол эң негизгиси биринчи эле эметкенде жанагы айтышып атат. Шундай айтышып атат жанагы кыз менен. Анан экинчиден эй, ал жерде педагог өзүнүн педагогтугун көрсөтүш керек эле да. Демек, бул жерде кандай шартта болсок дагы, бул жерде мугалимдин жанагындай аракети туура эмес. Демек, мугалим компетентсиз. Өзүнүн ишмердүүлүгүн жакшы билбейт деген сөз да, мисалы үчүн. Туурабы, э? Бул жерде мыйзамдык жанагындай сөз түрдө бир талаптар бар да. Бала менен кандай мугалим да, эне да. Анан мен ошого эме кылып атам. Эгерде окуучуга ошондой мамиле кылып аткан мугалим 5 баласына кандай мамиле кылат? 5 баласы бар экен. Ошондуктан бул жерде ошол Сузактагы окуя биздеги билим берүү системасындагы абдан мындай алешимдиктерди аябай мындай ачып койду да. Эми билим берүү проблемаларына токтолсок, эң биринчи кезекте бүгүнкү күндө дагы эле мисалы үчүн биз Советтер Союзунда эле билим берүүнү мамлекет монополия катары кармап турат да. Көзөмөлдө кармап турабыз да баягы министрликчи, мамлекет эмесинде. Ата энеге ишенбей атабыз да, балага ишенбей атабыз да бүгүнкү күндө. Кантип ишенбей атабыз? Мисалы үчүн караңыздар. Мисалы үчүн баягы жалпы билим берүү стандарты деп коебуз, э? Андан кийин жалпы билим берүү стандарттардан кийин кандай бирдеңе ар бир предметтик жанагындай стандарттар сүйлөт, э? Базалык окуу пландары мисалы үчүн, окуу пландары, окуу программалары сүйлөт кандай бир. Мунун баардыгы тең кандай бир деңгээлде мамлекеттик мекемелер тарабынан сүйлөт да кандай бир деңгээлдечи. Анан кайсы китептен окуш керек экендигин, керек болсо календардык планга чейин кандай бир деңгээлде бүгүнкү күндө мугалимди текшерип, мамлекет баарындай басып жатып алганбыз да. Көрдүңөрбү? Ошондуктан мен айтат элем, бүгүнкү күндө мамлекеттик монополияны азайтып, биз мугалимге эркиндик бериш керек деп атабыз. Чыгармачылык эркиндик. Мугалимге чыгармачылык эркиндик берели. Эмне себептен? Мугалим каалайсызбы, каалабайсызбы, мугалим бул өзү жогорку билимдүү адам. Ошондуктан мугалимден натыйжа күтөлү. Кандай натыйжаларга ээ болуп атат? Мисалы үчүн жалпы жанагындай жалпы республикалык тестирлөө сыяктуу мындай стандарттуу абдан акыйкат бир кандай балдардын мугалимдердин ишин баалаган жанагындай тесттик борборлор түзүн көз карандысыз абдан кандай бир деңгээлде жанагындай тааныш билиштиги жок, абдан жанагы TOEFL сыяктуу, IELTS сыяктуу жанагындай дүйнөлүк деңгээлдеги жанагындай акыйкат баалай турган система түзсө, мугалимдин ишин баалап койсо болот да. Атайын бир баалоонун так критерийлерин иштеп чыгып, мугалимге эркиндик беришибиз керек. Кандай окуу план? Эми бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүк, ресурстар аябай кеңейди да. Бир эле ошол кандай бир деңгээлде министрликтен эле түшүргөн баягы каналдар менен иштебей, мугалим кайсы ресурстар менен иштейт? Кандай иштейт? Ошол кандай бир деңгээлде минималдык базалык жанагы стандартты мамлекет түзүп берсин, жана мамлекеттик стандартты. Калганын мүмкүн болушунча мугалимге беришибиз керек. Мугалимге ишенишибиз керек. Биз мугалимге ишенбей атпайбыз бүгүн. Мугалимге ишенбей, көзөмөлдүк функциялар аябай кандай бир деңгээлде бүгүнкү күндө мугалимди күчөт да, жана жазган отчеттер аябай көп да. Ошондуктан мугалимди бүгүнкү күндө биз жыйынтыкка иштөөгө үндөсөк, ошого шарт түзсөк, текшерүүлөр азайса, мына бүгүн мугалимдердин айлыгы жакшы болуп калды да. Демек мугалим чыгармачылык менен иштейт эле да. Мугалим ошондой кандай бир анын бүгүнкү күндө андан чыгарып мисалы үчүн каржылоо механизми да бүгүнкү күндө жакшы болбой атат. Мына 40 миллиард эми азыр айлык койгондон кийин дагы эсе эселеп мисалы үчүн бүгүнкү күндө мисалы үчүн 2001 жылы билим берүүгө эгер мамлекет 3 миллиард бөлгөн болсо 2020 жылы 40 миллиард бөлгөн. Азыр эми 22 жылда азыр менен айлык акы дагы көбөйдү да. Ресурстар жакшы эле эметилип атат мисалы үчүн бюджеттин 25% жакыны билим берүүгө кетип атат. А бирок тилекке каршы жыйынтык жакшы болбой атпайбы? А бирок жыйынтыктын жакшы болбогону дагы эле бир мамлекеттик монополияны дагы эле кармап турабыз да билим берүүдөчү. Ошондуктан менин оюмча ошол билим берүүдө мындай чечкиндүү аракеттердин болушу биз бүгүнкү күндө мугалимге ишенишибиз керек. Мугалимди анан мугалимди мектепке алуудагы жанагындай так критерийлер болсо, мисалы үчүн анан кийин мектепке жакшы мугалимдер келет эле, анан алар бир жыйынтыкка иштейт эле да.
Көчөдөгү ушундай атайын иш-чарага катыштык жана ошол билим берүү жаатында кандай бир өзгөрүүлөрдү киргизебиз деген чоң талкуу болду. Анан ошол талкууда жакшы пикирлер да айтылды. Анан балды баягы эмнени баягы балага тарбия бериштен мурун биз кандай баланы күтөбүз деген нерсени айтышты да. Ошол тема жактагы. Кандай баладан нени үмүттөтөбүз? Кандай бала болуш керек? Кандай окуучу болуш керек? Кандай мугалимди күтүп атабыз? Эмне керек деген нерсеге так жообуз жоктой да. Мына бүгүнкү күндө мындай мектеп системасы, эң баягы билим берүү системасынын негизги бир өзөгүн бул мектеп жооп атырабы, э? Каалайсызбы, каалабайсызбы? Мектеп бүгүнкү күндө аябай мындай бул базалык баягы билим берет да. Ушул базалык билим берген учурда мындай бүгүнкү күндө мисалы үчүн мына сиздин да балаңыз бар, баарыбыздын балдарыбыз менен мына жигиттердин да балдары бар. Мындай ата-энелер менен мындай сурам жалап келген учурда, ата-энелерди мисалы үчүн кандай ойлойсуз? Мисалы үчүн бүгүн 11-чи классты бүтүп аткан балдардын канча пайызы азыркы талаптарга жооп берет? Мисалы үчүн азыркы мисалы үчүн сиздин уулуңуз канчачы класс болуп калды азыр? 6. 6-чы класс болуп калды, э? 7-ге ушту. Кандай сапаттарды мектепти бүтүп атканда кандай сапаттардын болушун каалайсыз уулуңузда? Ойлоп тапкыштыгы, өзүнүн ойу. Демек чыгармачыл болсо, э? Чыгармачылыгы. Анан мындай аракети, аракетчил болсо, мотивациясы шыктанып турса, э? Турса, көп нерсеге жете, мындай чектелбесе, эркин болсо. Кандай сапаттар? Бирок ушул сиз санаган сапаттар, мисалы үчүн бүгүнкү күндө ателлер айтат да, мисалы үчүн кандай болсо дегенсе, бир канча тил билсе дейт. Чыгармачыл болсо дейт, э? Өз алдынча ойлоно алса дейт, э? Жанагы бүгүнкү күндө маанилүү болгон мисалы үчүн коммуникативдик дагы жөндөмдүктөр аябай жакшы болсо, мисалы үчүн интернеттен мисалы үчүн жакшы маалыматтарды, керектүү маалыматтарды ылгап таба алса, адамдар менен коммуникацияда да жакшы болсо, мисалы үчүн сүйлөшө алса деген сыяктуу мындай аябай бүгүнкү күндө зарыл сапаттарды айтат да. Бирок мындай алып келсек, мектепте кээ бир учурда мугалимдерден, окуучулардан сурап келсек, мисалы үчүн ата-энелерден сурап келсек, болжолдуу түрдө ээ бир абдан бир мындай абдан март болгондо бир 50% балдарда бар дейт да. Көп учурларда мисалы үчүн ушундай сапаттар биздин мектепти бүтүрүп аткан окуучулардын бир ашып кетсе бир 20-30% бар да. Тилекке каршы калгандардын да мындай өзүн өзү тааныбайт, заманбап билим алган эмес, так илимдер боюнча аябай коркот. Тилекке каршы мектептеги билим берүү системасы ушуга окшош болуп атат да бүгүнкү күндө. Демек учурдун талабына жооп бербей атат да. Э? Учурдун талабына жооп бербей атат. Анан агай ZMUN деген азыр такыр башка муун келе атат да, чынында эле эми анын баягы советтер союзунун баягы эле эски нерсеси өкө кагылышып атпайбы? ZMUN эми мына ZMUN деген нерсе эми муундар теориясында ZMUN'дан чыгары азыр мына 2010-2012 жылдары уже альфа муну келе атат. Зет уже кетти уже. Альфа муну келе атат да. Альфа муну такыр башка муун мисалы үчүн, э? Мен ошо окурмандарга, көрөрмандарга айтат элем, ушул зет муундардын теориясы боюнча дагы маалымат алып койсоңуздар, как раз мына эми альфа муну бул уже зет муунунда башка. Бул интернет коомунда мисалы үчүн булар үчүн чек ара жок. Булар экологияга ылыктайт. Мисалы үчүн байкайсыздар, э? Экологияга жакын мисалы үчүн кандай бир деңгээлде. Булар баягы өзгөчө мында кээ бир ата-энелер айтып атпайбы мисалы үчүн баягы баланы бизди какыс кокус кылып эле чоңойткон азыркы балдар деп. Жок, бул чапканыңар өтпөйт уже. Баягы илгери билесизби биз баягы бала кезде эй бос бери тиги бу деп чочоңду кесем тиги коркутуп берчү эмесби эле? Кандай бир деңгээлде айылда ушул сыяктуу мындай норма катары кабылдачы, анан же болбосо коркутчу мисалы үчүн, ай тиги врач келе атат, милиция келе атат деген сыяктуу коркутчу да. Болбойт азыркы балдарды укканда, булар башка балдар. Андай нерсени алар абдан мындай башкача кабылдайт. Ошондуктан демек азыркы балдарга дагы биз гумандуу мамиле кылышыбыз керек. Алар абдан чыгармачыл. Мисалы үчүн алар чектен чыкты, мисалы үчүн бүгүнкү күндө 2-3 баланы мындай ата энеси абдан жакшы маани берип туура өстүрүп аткан балдар мисалы үчүн бүгүнкү күндө кыргыз тилинен дагы, орус тилинен дагы, англис тилинен да бир канча сөздөрдү билет. Алар мектепке чейин эле окуганды жазганды үйрөнөт балдар уже. Түстөрдү билишет. Вот көрүп атасыздарбы? Демек ушунчалык балдар биздин билим берүү системабыз коомдун өнүгүшүнөн, балдардын өнүгүшүнөн артта кууп жете албай калып атабыз. Кууп жете албай. Коомдогу биздеги эң чоң кандай консерваттык тармак бул билим берүү тармагы. Ошондуктан мен айтат элем, бүгүнкү күндө мамлекет
özünün cına monopoliyasından çıkarıp albette kepildiklerdi, minimaldık kepildiklerdi biz berişimiz gerek. Minimaldık kepildik de gelin ne? Bağırdı katenlerle kanda birden geldi abdan sabah doğmuyuz da. Geberi okupaya koyuşu mümkün. Oşol uçurda kanda birden geldi minimum yok dediğinde 9. kaska çeyin okutkandı day. Mamleket kepildik beriş gerek. Okutpa kanda birden geldi okutturup kanda birden geldi. Alardı mamleket kepildik alıp okutuşu gerek de. Alemi cenağı balanı arğında yönüktürüge tırışkan atenler bak bugün. Arğında mektepte mektepten de balasın kanda birden önüşümünen abdan özü tenge arışı be. Gen atenler var. Demek oşol atenlerge biz mümkünçülük berişimiz gerek. Mektep tandoogo, okuunun formasını tandoogo biz mümkünçülük berisek, alar tez ele önügö ötele misal üçün. A bugünkü günde misal üçün egerde балдарыбыз, egerde жакшы мындай зирек боло турган болсо, 8-9 класстан баштап Кыргызстанды чегине чыгып, чет жактагы интернет аркылуу дагы билим алган мүмкүнчүлүк бар да. Ошондуктан окуунун формасын тандоого дагы биз ателер мүмкүнчүлүк берсек аябай жакшы болот да. Ошол формасы мамлекет бербейт атам, мамлекет буга мүмкүнчүлүк бербейт. Мисалы үчүнчү мен азыр мун отуруп ойлонуп атам да, балам азыр 7-нчи класс болуп калды. Эми каяка берем деп отурам да, 8 9 деле окуп бүтүрүп коёбу же 11ге чейин окутуш керекпи? Эмне кылыш керек? Менде мындай мээмде бир дештике жок да, мындай суроолор эле бар да, жообу жок. Эмне кылабыз ага? Мисалы үчүн эми мындай да, сиз балаңызды аты ким эле? Ариет. Ариетти сиз мен билгенден мындай жеке мектептерге окутуп атасыз, ар кандай окутуп атасыз. Мисалы үчүн уже ариет эгер де мектептен толук кандуу билим алып атса, уже ариеттин өзүнүн пикири бар да. Өзүнүн ою бар. Ошондон ариет кызыккан нерселерге багыттап, анан сиз ариет үчүн сиз чечим чыгарбай, ариет менен чечимди чогуу чыгарыңыз. Акылдашыңыз. Сөз түрдө ариет сизге айтса керек. Апа, мен бул багытта өнүккүм келет. Бул кружокторго барам. Апа, бул мен кыйнаба мага. Тим эле кой деген. Тим эле кой деген. Айтабы? А, эң соң. А, демек көрүңүздөрбү? А, демек эгер бала ошол 7-нчи класска келип калган бала ушинтип айтып атса, ошондо өнүгүүнүн жолун сиз менен чогуу акылдашып таанып атса, демек атене катарында биз тоскоолдук кылбайлы, шарт түзөлү. Балам, биз сунуш берели атене катарында. Бул багытта да өнүгүп көрчү балам. Кел бул багытта изденели. Деп биз сунуш берели, ариеттин каалаган багыттарында биз мүмкүн болсо шарт түзүп берели. Оң сону. Менин оюмча атененин бүгүнкүндө сиздин эне катарында аткара турган кызматыңыз эң сонун ушул. Көбүрөөк ариет менен акылдашыңыз, чогуу чечим чыгарыңыздар. Анан кээ бир учурда ариеттин тандаган багытында кээде ташап кетиши мүмкүн. Тез эле кайра кайтып кетиши мүмкүн. Ошол убакта мына айтпадым беле деп аны күнөөлөбөңүз. Анткени бала изденип атат да. Демек бала изденип атып канчалык көп нерсени көрүп атса, тажрыйба кылып атса, сезип атса бул эң сонун нерсе. А, демек ариет эмне кылып атат? Изденип атат. Өзүн таап атат. Өзүнө суроо берип атат. Демек өзүнө жаккан нерсени издеп атат деген сөз да. Сон, ай ошондой эле көчөдагы талкууланган сөздөрдүн бири бул ваучердик системаны жайылтуу болду да, анан ваучердик ал эмне ваучер деген, ал эмне ваучердик система деген нерсе суроолор абдан көп да карапайым калктын. Ал эмне экенин өзүн билбей туруп анан биз каалантип ошону министрликтен талап кылмак элек ага. Жок, эми бул аябай талаш суроо. Бул аябай талаш, аябай көп мындай талкуу жараткан, түшүнүп түшүнбөй талкуу жараткан нерсе. Бизде азыр билим берүүнү каржылоо мындай дүгүнөн жүрөт да. Ваучердик каржылоо деген бул өзү эмне? Ваучердик каржылоо демек белгилүү бир, мисалы үчүн ар бир окуучунун, мисалы үчүн эгерде Кыргызстанда 1,300,000 окуучу болсо, ошол 1,300,000 окуучунун санына карата, эгер окуучуларды каржылай турган болсо, санына карата каражатты ар бир окуучуга берүү деген сөз да. Демек акча мамлекет опять таки бул жерде именно мамлекеттин атенеге балага тандоо укугун бергендиги да. Мисалы үчүн ариет экениңиздерге, мисалы үчүн эгерде жылына бир 20-25,000 акча мамлекет коротсо, демек сизге мүмкүнчүлүк берет. А, Назира, ариет менен акылдашып туруп, кайсы мектепке берсең бергини. Демек сизге мамлекет эгерде жылына ариетти окутууга 25,000 сом берип атса, демек сиз ошол 25,000 сомду алып туруп, эми атайын банктык счетто болсо, сиз каалаган мектепке барасыз. Ошол сиз кайсы мектептен ариетти окуткуңуз келсе, акча ошол мектепке барат деген сөз да. Демек акча окуучуну ээрчит. Демек мектептердин ортосунда атаандаштык түзүлсүн деген механизм.
Демек жанагындай директив каржылоо деп коёбуз да, мына ваучерлик каржылоону директив каржылоо деп койсок болот. Жолсо жан башына каржылоо деп да жүрүшөт, э? Директив каржылоо. Демек ар бир мамлекет бөлүнгөн бу мамлекет жанагында кепилдик берет. Вот мамлекеттин өзгөчөлүгү ушул да. Каалайсызбы, каалабайсызбы, мисалы үчүн эгерде бир ата-эне бүгүнкү күндө баламды окутпайм деп койсо, эгерде мисалы үчүн 5-нчи класска келгенде 4-нчи класска чейин мамлекет аны мындай эскертип, такыр эле укпаса жазалап мындай баласын мектепке бергенге кысы бар да. Себеп дегенде бизде мисалы үчүн жок дегенде бала 9-нчи класска чейин билим алыш керек. Толук эмес окуу орто билимди алыш керек да мисалы үчүн. Көрүңүздөрбү? Мамлекет ушундай кепилдик берет. А бирок ошол эле мезгилде мамлекет бизге сапаттуу билим алыш үчүн жанагы каржыны дагы демек ата-энеге берет деген сөз да. Балаңыз менен калышат да мисалы үчүн Бишкекте жашасаңыз эстейсиз да, каяка берейин? Мамлекеттик мектепке берейинби же жеке мектепке берейинби? А мамлекеттик мектепке берсеңиз ошол болот. А бирок кээ бири сиз жеке мектепке бергиңиз келет, э? Мисалы үчүн 25 миңди. А жеке мектепке берсе мисалы үчүн эгерде жылына айландырсак мисалы үчүн айына 2,5 миң болсо, ал жеке мектебиңиз мисалы үчүн 10 миң сом болсо, а демек кошумча акчасын сиз өзүңүз тандайсыз. Демек жеке мектепке да берсеңиз болот. Көрдүңүзбү? Демек жана мамлекет бөлгөн акча мамлекеттик мектепке да кетиши мүмкүн. Эгерде бала жеке мектептен окуйм десе, ата-эне тандаса, ошол жака да кетиши мүмкүн. Көрдүңүзбү? Мындай акчаны акыйкат бөлүштүрүү деп койсок болот. Ошондой эле мугалимдердин баягы сапатын бийиктетүү тууралуу дагы кептер козголуп жүрөт да акыркы коомчулукта. Биз канткенде мугалимдердин сапатын бийиктете алабыз? Канткенде алардын башкача өңүттө сабак бергенине шарт түзө алабыз деген нерселер козголуп атат. Кандай деп ойлойсуз? Эми бизде Советтер Союзунан бери калып калган жанагы мугалимдердин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу тутуму бар да. Бүгүнкү күндө ошол министрликтин астындагы атайын институт бар, мугалимдердин чеберчилигин жогорулатуу институту. Ошол алып барып келатат. Атайын мамлекет тарабынан атайын бекитилген программа бар 72 сааттык. Мугалимдерге карата мындай талап бар да, ар бир 5 жылда мугалимдер өзүнүн кесиптик чеберчилигин жогорулатып туруш керек дегенче. Бул тутум да азыркы күндө сынга алынып атат. Себеп дегенде эмне? Мугалим өзү тандасын деп атабыз да. Эмне үчүн мугалим эгерде ошол 5 жыл күтүп анан түз эле ошол кандайдыгында только ошол министрликке караштуу ошол билим мугалимдердин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу институтунда гана мындай кесиптик чеберчилигин жогорулатуу керек деп атабыз да. А бул дүйнөдө болсо мисалы үчүн ушул мугалимдин кесиптик чеберчилигин жогорулатуу институттары айрым өлкөлөрдө керек болсо ал мисалдыр да. А бүгүнкү күндө жанагы personal development деп жана личностный развитие кесиптик өнүгүү деп профессионалдык өнүгүү деп бүгүнкү күндө толгондук институттар бар да. Ошондуктан мугалим каалай турган болсо биз айтып атабыз муну дагы конкуренттик атаандаш бир чөйрө түзсө деп атабыз да өлкөдөчү. Ал эмне деген сөз мисалы үчүн ошондой жанагындай атайын лицензия алган мүмкүнчүлүк болсо жанагындай өзүнүн стандарттарга жооп берген муну дагы жанагындай көз карандысыздык эксперттер мындай талдап мындай бири бирине мындай бааласа болот да баалоонун механизмин мындай ишке ашырып койсо болот. Ушул учурда мисалы үчүн эгерде мугалим кааласа 5 жыл күтпөсүн онлайн өтөбү башка өтөбү өзүмдүн инсандык жана кесиптик жөндөмдүүлүгүн арттыра берсин деп атабыз да. Каякта мисалы үчүн 72 саат болчу мисалы үчүн кээде 3 күн алышы мүмкүн, кээде башка да алышы мүмкүн. Мисалы үчүн бүгүнкү күндө өлкөбүздө кээ бир мугалимдер бар мисалы үчүн ошол мамлекеттин жанагындай кесиптик чеберчиликти жогорулатуу институтта күтпөстөн эле өз алдынча мисалы үчүн тил үйрөнгөндөрү бар, ар кандай жеке сектордон мындай үчүн курстарды алгандар бар да. Ошондуктан бул тутумду дагы жанагындай мамлекеттик монополиядан арылтып эркиндик берели. Муну дагы мамлекеттик деңгээлде ваучердик механизм кылса болот да. Мисалы үчүн мугалимге белгилүү деңгээлде жылдык мисалы үчүн квота белгилеп берип койсо болот да. Баланча сом бөлүндү. Каяктан өтсөң дагы өтө бер. Бирок жыл сайын мисалы үчүн баягы тынымсыз кесиптик чеберчилигиңди арттырып туруп деген мугалимге эркиндик берсек дагы мугалим муну өзү колдонушу мүмкүн да. Ушул сыяктуу мындай биз айтып атабыз мындай либералдык мүмкүнчүлүктөрдү берсек деп атабыз да. Педагог сөзсүз түрдө психолог болуш керек па агай? Эми мындай да өзү бүгүнкү күндө ошол биздин өзү мындай жогорку кесиптик билим алууда бул белгилүү бир саат окутулат да. Психологияны окуйт, социологияны окуйт, э тарыхты окуйт, философияны окуйт. Кандай бир деңгээлде мугалим белгилүү деңгээлде бул предметтерди окуйт. Мисалы үчүн ошол базалык психологиянын кандай бир деңгээлде негиздерин сөзсүз түрдө мугалим билиш керек. Андан тышкары бүгүнкү күндө азыркы мисалы үчүн балдар менен иштөөдө мугалимдин мындай мугалим эгерде замандан артта калбайын, окуучуларыма кандай бир деңгээлде уят болбойюн десе мугалим тынымсыз үйрөнүп туруш керек.
психологияны эмес, коомду үйрөнүшүбүз керек. Адамдарды үйрөнүшүбүз керек. Өзүбүздү өзүбүз таанышыбыз керек. Өзүбүздүн кесиптик чебечилигибизди арттырып туруш керек. Мүмкүндө мисалы үчүн баягы кирме чыкма мугалим болуу бүгүнкү күндө оор да. Жөн эле кирип чыгып мугалим болсоң, менин ойумча мугалимдик кесиптик таанда биз аябай баркын кетиребиз. И ошол эле мезгилде мындай өзүбүз дагы абдан ыңгайсыз болобуз да. Ошондуктан мугалим бүгүнкү күндө тынымсыз үйрөнгөн адам. Тиги эле өзү мугалим келе эмес бүгүнкү күндө. Эми журналист катарында муну сиздер да сезип атасыздар. Баардыгыбыз тынымсыз үйрөнүшүбүз керек болот. Технология, коом мындай тынбай өнүгүп атат да. Нур Теле курулуш компаниясы алгачкы төлөмү жок. 24 ай пайызсыз бөлүп төлөө мүмкүнчүлүгүнө ээсиз. Нур Теле курулуш компаниясы менен бирге келечекти куруңуз. Бу баа берүү системасын кандай деп баалайсыз? Мисалы үчүн балдар бааны алыш керек. Мисалы үчүн менин балам дайыма нааразы да. Эмнеге бааны коет балдарга, бирине өйдө, бирине темет. Балким бардыгын эле мындай дейт. Тескери жагын карай турган болсоң, баа бул маанилүү дейт, анткени билимди өлчөп туруш керек дейт. Кандай деп ойлойсуз? Мисалы үчүн башка чет өлкөлөрдө баа берүү системасы жок кайса экен, анан баягы баанын балдардын деңгээлин текшерип туруу үчүн ар бирин тесттен өткөрөт дагы, анан ар бир бала өзүнүн баасын өзү эле билет, башкалар билбейт экен да. Ошондо двоечник, троечник, анан отличник деп бөлүнбөй калат эле дешет да агай. Эми ошол балдарды, окуучуларды баалоонун өзүнүн бир жолдору бар. Бирок союз мезгилинде билесизби, мисалы үчүн жанагы баалоо азыркы күндө да кээ бир мектептерде мындай окуучуларды баалоо мындай коркутуунун элементи сыяктуу болуп калган да. Эки коем деген сыяктуу болгондо деңгээлде баягы бала. А бирок азыр коом балдарды байкап атасыздар, мисалы үчүн баадан коркпой калды. Биздин убакта мындагы мындан бир 10-15 жыл мурун балдар коркчу эле аябай. Эми кээ бир мектептерде болсо керек, бирок мындай аябай маани берчү эле да. Анын бир азыр ошол жанагындай эки менен коркутуу коркута албай калдык да. Ошондуктан бүгүнкү күндө жанагы баягы окуучуларга баа берүүдө калыптандырууда, эми өнүктүрүүдө делечи э, окуучуларды өнүктүрүүдө бүгүнкү күндө мектептерде ошол ар кандай долбоорлор менен бүгүнкү күндө кирип атат. Калыптандыруучу баалоонун бүгүнкү күндө механизмдерин көбүрөөк колдонолу деп атабыз да. Калыптандыруучу баалоо. Бул эмне? Калыптандыруучу баалоо. Бул баланын жанагындай өсүп өнүгүшүн, жанагы кээ бир учурларда мисалы үчүн баягы мектепке келгенде баланы баалайбыз да, диагностика кое алабыз да балага э. А кайсы деңгээлде бала? Билими кайсы деңгээлде? Кайсы предметти кандай билет? Ошол диагностикалык бааны коюп алгандан кийин эле, баны баалап алгандан кийин эле, а бирок жыл бою баланын өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша, өзгөчөлүгүнө жараша калыптандырып жүрүп отурушубуз керек да. Демек ар бир балага жекече подход кылган бүгүнкү күндө баалоонун механизм бүгүнкү күндө мугалимдерге сунушталып атат да. Ал кандай? Демек жанагында баалоо бул жазалоонун бир элементи эмес. Наоборот, баалоо аны өнүктүрүүнүн, калыптандыруунун, шыктандыруунун, багыттоонун бир механизми. Ошону бир жолу катарында колдонсок дагы болот да. Себеп дегенде бүгүнкү күндө баягы биз мындай бир эле чечимди кое албайбыз да. Биз мугалимдин, педагогдун эң негизги милдети эмне? Аны кандай өрдүң начарсың деп кандай өрдүң алдын жанында кыйын болуп туруу эмес да. А демек каалайбызбы, каалабайбызбы, биз бара бара акырындап балдарга таасир этип аны белгилүү бир куракка чейин, ошол орто мектепти бүткөнгө чейин биз калыптандырышыбыз керек. Белгилүү бир инсанды өзүн өзү тааныган, баалуулуктары бар, дүйнө тааным калыптанган баланы калыптандырышыбыз керек да. Ошондуктан бүгүнкү күндө калыптандыруучу баалоонун элементтерин көбүрөөк колдонсок биз ошондо мугалим дагы, бала дагы утушта болот да. Бул ортодо чыңалуу жаралбайт да. Жанагы баланы эки коем деп эле биз коркуто берсек, ал биринчиден авторитетибиз да кетет и биз баланы коркутуу менен эч жака алып бара албайбыз да. Ошондуктан биз бала менен чогуу иштеп кайсы жерибизде биз өнүктүрүшүбүз керек, кайсы багытта иштешибиз керек, ушул калыптандыруучу бааланын элементин көбүрөөк колдонсок анда биз мугалим да өнүгөт, бала да өнүгөт, ортодогу мамиле дагы жакшы болот деген. Мисалы үчүн баланын, ар бир баланын мүнөзү ар башка да. Анан ошол ар башка балага ар кандай, ар бирине бир башкача общий подход эмес, а жекече подход абдан маанилүү экенин сездим да өзүмдүн балам аркылуу.
Мисалы үчүн мен баламда үстөмдүк кылганды абдан жаман көрөт. Ал күчкө күч менен жооп бериши мүмкүн да. Ошон үчүн мен үйдө мисалы үчүн анын менен мындай сүйлөшүп, арие, уруксатпы, монткенде жардам берсең болобу деп мындай сүйлөшүүгө көнүп алган дагы анам тескерисинче мектепке барганда мугалимдер муну жаса, тигини кыл десе, кадимкидей нерфтенип жарылып кетет. Ошон үчүн ойлойм да мындай ар бир мугалим мындай балага ушундай подход кылып, ата-энеси менен көбүрөөк мамиле кылып, балаңыздын мүнөзү кандай, эмне кылсак болот, мындай мындай болсо мындай болду деген сыяктуу тыгыз иштешүү жетишпей аткансыйт да ата-эне менен мугалимдинчи. Өттүү сонун. Назира аябай сонун байкапсыз да ушул нерсени. Мисалы үчүн сиздин бир уулуңуз бар, менин үч уулум бар да, бир кыз, эки уулум бар да, үчөө үч башка. Ошол эле ата-энелерди мисалы үчүн бизди угуп аткан ата-энелерден өзүңүздөр салыштырып көрүңүздөр урматтуу ата-энелер. Эки балаңыз болсо экөө эки башка, беш балаңыз болсо бешөө беш башка. Бир кандан бир жандан жаралгандыгына карабай. Бул ар бир адамдын уникалдыгынын өзгөчөлүгү ушундай да. Анан сиздин уулуңуз эле эмес, бүгүнкү күндө жалпы жаштардагы курактык жана мезгилдик өзгөчөлүк ушундай. Азыркы балдар баардыгы тең эле басымды жаман көрөт. Алар көбүрөөк эркин чоңоюп калган азыркы мындай өнүккөн доордун балдары да. Ошондуктан бүгүнкү күндө жанагы балдарга мамиле кылууда жанагы жекече подход деген ушундай атат да мисалы үчүн э. Баягы жалпы эле лекционный эле баягы келип алып эле баягы баардык нерсени балага таңылоо эмес. Ар бир баланын мисалы үчүн эми бул жерде көптөгөн мисалы үчүн теориялар бар мисалы үчүн. Үйрөнүү стилдери деген бар э. Же болсо Говард Гарнердин бир жакшы издөөлөрү бар. Өнүгүүнүн көп түрдүү жанагы интеллекти. Көп түрдүү интеллект деген бар да, көп жактуу интеллект деген бар да. Бул эмне? Кээ бир балдар так илимдерге аябай жатык болушат. Кээ бир балдар так илим дегенде коркуп чочулашат, наоборот, искусствого жакын болушат. Кээ бир балдар тескерисинче мындай өз алдынча иштегенди жакшы көрүшөт аябай. Аябай отурактуу болушат. Туурабы? Кээ бир балдар кыял кеч болушат. Кээ бир балдар бутулдап экөөбүзгө окшоп аябай көп сүйлөйт. Демек балдар ар кыл, адамдар ар кыл болгон сыяктуу эле бала да ар кыл. Демек педагогтор үчүн дагы ата-энелер үчүн дагы жанагы өзүбүздүн педагогикалык чебердигибизди же болбосо ата-энелик сабаттыгыбызды арттыруу деген ушул. Ар бир баланы таанып билүү, алардын курактык өзгөчөлүгүнө сыяктуу эле индивидуалдуу жекече өзгөчөлүктөр бар Назира. Демек ошол баланы таанып билсек анан ошого карата мамиле түзөбүз. Ошондой мамиле кылганда ошол иштиктүү болот, ошондо кызматташууга барабыз. Ал эгерде бир жактуу эле мисалы үчүн ата-эне деле мисалы үчүн мугалим деле эй мен айтканды жасайсың деп эле талап кылып атса ал эч качан бир жак ал таасирдүү болбойт. Бала азыркы балдар билесиздер мисалы үчүн коркуп кандай бирдеңеде кээ бир учурда сизге көз каранды болсо макул деши мүмкүн, а бирок өзүнүкүн жасайт. Ошондуктан биз көбүрөөк бүгүнкү күндө мугалимдер менен ата-энелер менен иштегенде ушундай айтып атабыз, келгиле кызматташтыкта бололу, өнөктөштүк стратегияларын көбүрөөк колдонолу деп атабыз. Өнөктөш катарында баланы кичинекей көрбөй, биз өнөктөш болушубуз керек. Ошонткенде бала жакшылап үйрөнөт. Баягы басым жасап мен айтканды кыласың деген доор өттү, ал авторитардык мезгилдерде тетиги баягы орто кылымдарда патриархалдык коомдо балким жанагындай үстөмдүк кылуу мамилеси жанагындай авторитардык тарбия балким басымдуулук кылган. Бүгүнкү күндө авторитардык тарбия өзүнүн жемишин жакшы бербейт. Ошондой эле кээ бир балдарчы агай угуу менен жакшы кээ бирөө мындай видеону көргөзүп көрсөттү деген нерсе кээ бирөө мисинеп кармалап көрүү менен сөзсүз да ал кинестетик балдар жана как раз өнүгүүнүн көп жактуулук теориясы деген Говард Гарнердики ушул да ушул э ушуну ата энелер үмүт койсоңор Говард Гарнер өнүгүүнүн көп жактуулук интеллектиси же болбосо теория множественности интеллекти деп аталат да ушуну карап койсоңуздар демек ар бир бала өзгөчө болот да ар бир бала демек уникалдуубуз да эч бирибиз айтып атпайбызбы ата эненин төрт баласы үч баласы болсо бири бирине окшобойт ошондуктан элестетиңиз окуу мектептеги отуз баланы отуз бала отуз башка да демек биз отуз башка мамиле кылабыз эми кээ бир ата энелер же болбосо мугалимдер биз көрөрмандар экөөбүз туруш мүмкүн да бул эмнеле деп атасыңар советтер союзунда ушундай эле окутпай атпайбы советтер союзунда биз авторитардык коом болчубуз жогорудан келген директиваларды аткарчубуз азыр биз жекече өнүккөн өзүнүн пикири бар максат кое алган эркин ой жүгүртө алган балдарды тарбиялагыбыз керек болот да э эгерде ошондой балдарды тарбиялагыбыз келсе демек ар бир баланын өзгөчөлүгүнө карата
жөндөмдүүлүгүнө карата мамиле кылсак, ошондо мугалим дагы биз өзүбүздүн ишибизди жакыткарган болобуз, балдар дагы толук кандуу жакшы өнүк, ошондо өнүккөн коомду курабыз. Ошондо коом бири-бирибизди сыйлаганды үйрөнөбүз. Ошондо адамдын ар бирибиздин уникалдуу экендигибизди, өзгөчө экендигибизди кабылдайбыз да. Агай, баягы комплекси көп адамчы, башка бирөөнү жана айттык го, мындай башкарганды башка бирөөгө мындай чоң болгонду жакшы көрөт депчи. Ансыңары мен ойлойм да, биздин ата-энелерибиз эмнеге балдарга эркин бере албай атат? Анткени балдары ыңгайлуу болбой калат да агай. Ал деген минтип авторитет кылып, о сиз кыйынсыз, ооба лаппай дебей калат да. Анын өзүн жекече баягы ою болот, жекече пикири болот, өзүнүн жашоосу болот, өзүн тандоосу болот. Мурункудай болуп ата-энелер билимин тандабай калат, мурункулардай болуп күйөөсүн же болбосо аялын тандабай калат, мурункудай болуп анын аялын же болбосо үй бүлөсүн башкара албай калат. Биздин көйгөй ошондо болуп атат окшойт агай. Бул эми Назира, бул комплекс да. Бул мындай да, жанагы кээ бир учурда жана жогоруда айтып кетпедикпи? Кээ бир ата-энелер ушундай айтат да, биз дагы какыс кокус кылчы, ата-энебиз бизде сабачы, биз да сабайбыз, эчтеке болбойт дейт да. Эми көрүп атасыз да, мисалы үчүн биз баягы мындай замкунун туйкурук болуп атпайбыз боюнча. Ооба, цепочканы үзө албайбыз. Үзө албай атабыз да. Жок. Ал доор, башка доор. Эгерде биз улуу болуп туруп өзүбүз түшүнө албай атсак, ошол жазалоонун элементин жанагындай сабоонун үстөмөндүк кылууну кылып атсак, ал биздин артыкчылыгыбыз эмес, биздин кемчилигибиз. Ооба, туура. Биздин өзүбүздү тааныбагандыгыбыз, өзүбүзгө өзүбүз нааразылыгыбыз. Ошондуктан мен ойлойм, биз эркин коомду кургубуз келсе, балдарыбыздын көз карандысыз болгусу келсе, балдарыбыздын жанагындай ийгиликтүү болгусу келсе, биз алардын эркин жанагындай мокотпостон, тескерисинче ата-эненин, педагогтун эң негизги милдети баланын ички потенциалын ачуу. Баланын ички потенциалын ачалы. Өнүктүрөлү. Анткени ал менин менчигим эмес. Ооба, анын жаралышына мен себепчи болдум, бирок ал башка адам. Келгиле ата-эне катарында ошону мындай жакшылап өзүбүздүн баягы мындай потенциалдуу мүмкүнчүлүктөрүн ачканга мүмкүнчүлүк бере ал дагы учуралы. Ал коомго, ал сөзсүз түрдө эгерде өзүнө пайдалуу боло алса, өзүн жакшы тааный алса, өзү менен өзү гармонияда жашаса, эң негизги нерсеси коомдо бизде ушул нерсе бар. Адамдар өзү менен өзү гармонияда эмес да. Ошол өзү менен өзү гармонияда болбогондугу үчүн жанагындай ачуусун башкалардан чыгарат. Күчүн чыгарат башкалардан. Ошондуктан келгиле жанагындай өзү менен өзү макул болгон, өзүнүн потенциалын көрө алган, өзүнө талаптарды коюп, өз алдынча иштей алган балдарды өнүктүрөлү. Как раз бул балдарды эркин өстүрүү менен, туура багыттоо менен, алардын ички потенциалын көрүү менен ишке ашат. Эң сонун, эң сонун. Чынында балдарыбызды азыр туура тарбиялап, эң сонун мындай бийиктиктерге жеткиргенге жана ток күрүп токторчу канатыбыз калкалабай, куш болуп бийик уча алганга мүмкүнчүлүк бере алсак, анда биздин өлкө дагы абдан күчтүү өлкө болот. Анан агай, сиздей адамдар бар экенин абдан кубандырат. Эмнегедир Советтер Союзунун адамдары такыр катып калып, аны ийилтүүгө болбой, жаңы заманбаптар менен чуркатканга болбойт деген нерсе сиңип калыптыр, бирок силер ошол нерсени өткөндө Эмилмет Алиевден алдык, сизден алып атабыз азыр. Такыр сындырып, жок, ар бир адам өзгөрө алат эгерде өзүн үстүнөн иштей алса, өзүн тааный алса деген нерсени бүгүн дагы сонун үлгү болуп көрсөтө алдыңыз. Рахмат. Ошондой эле азыркы доор ушунусу менен уникалдуу болуп атпайбы? Мындай маалымат булагы ушунчалык көп. Демек баягы мындай 50-ге чыктым, 60-ка чыктым, болду эми деп баягы доор калды уже. Биз тынымсыз өсүп, өнүгүп, бири бирибиз менен мындай кызматташып турсак, сөзсүз түрдө мындай коом жакшы болот да. Ооба, кызыңыз силерге дагы коомдун көйгөйлүү бир маселелерин көтөрүп жүрөт, ачыктап жүрөт, ошолор менен балким күрөшүп жүрөт. Мага бул нерсе абдан жагат. Ушундай эркин, мыкты элдин көйгөйүн ойлогон кызды тарбиялаганыңыз үчүн да рахмат. Рахмат, силерге рахмат. Урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү, менден абдан ушул көп ата-энелер ушул бала тарбиялоо жаатында программа жасап берсең деп аябай суранышты эле. Мына бүгүн ата кандай болуш керек экенин, мугалим кандай болуш керек экенин бир жакшы бир мисалы болду окшойт. Жакты деп ойлойм. Ой пикирлериңизди комментарийге калтырып коюңуздар жана каналыбызга катталганды унутпаңыздар. Кайрадан көрүшкөнчө сак саламатта маанытыңыздар.